Үкмөт башчы Сапар Исаковдун Ош облусундагы иш сапарынын экинчи күнү Жалпакташ айыл өкмөтүндөгү Ак Терек айылынан башталды. Тоолу айылдын мектеби 2015 жылдын ноябрь айындагы жер титирөөдөн жараксыз абалга кептелген болчу. Андыктан өткөн жылы жаңы мектеп куруу тапшырмасы берилип, 43 миллион сом бөлүнүп берилген. Бирок кийинчерээк курулуштун баасы 66 миллиондон ашкан. Эмне себептен мындай абал түзүлгөнү Сапар Исаковду кызыктырды. Бир жыл мурун акчаны которуп берип атат, эчтеке бүткөн жок. Это что такое? 45 миллиондон бүгүн 39 миллионун отчетун берди, освоение объема. Жок, мына бир жылдан ашык өттү. Это что, андай болбойт? Сиз дагы разбор кылыңыз, давайте. Мен силерге бир жума берем. Бүт сметанын баарын карап чыкканбыз. Жол расходторун бүт баарын. Кечеден бери иштеп атат. Мындай болбойт. Азыркы учурда айылдык мектептин курулушу бүтүп калды. Ал эми спорт зал дале болсо толук бүткөрүлө элек. Окуучулар болсо жекеменчик үйдө билим алып жатышыптыр. Жаңы мектеп ноябрь айында ишке берилэрин айтышат. Бул жерде 202 окуучу Ош бир боюнча жыл башында учет каттоого алынган. Бүгүнкү күндө 195 окуучу окуп атат. Анан эми бул 150 орундуу мектептин мектепке 2 сменада окууга ылайыкташтырылган. Курулуш бул бүгүнкү күндө мына ноябрь айынын башы менен башында негизи окуу корпусун ачабыз деген ниетте турабыз. Анан эми спорт залы ушул ноябрь айынын аяктап барып ачылат. Жай айларында жер көчкүдөн Курулташ айылындагы мектеп, мечит жана эмкана көчкү алдында калган. Азыркы учурда 200 ашык окуучу айыл өкмөт имаратында жана маданият үйүндө билим алуусун улантышууда. Ал эми курулушу жаңы гана башталган мектеп 150 орундуу болуп, 50 миллион сомдон ашык суммага бүткөрүлөрү пландалууда. Бул жерге келиш үчүн бала окуучулардын бүт шарттарын карап атышат. Мамлекет, өкмөт, ар бир специалисттер өздөрүн балдар үчүн шарттар түзүү жагын карап, бүгүнкү күндө ошолордун баардыгын эсепке алып жатышат. Кудай буюрса, ушул мектептин бүтүшү эми биздин жерде шарт оор. 1,5 айдан кийин эле ушул каржайт. 7 ай кышыт болот. Ошол жагын да эсепке алабыз. Эми кудай буюрса декабрга берилет деп атат. Убакыт көрсөтөт аны. Сапар Исаков иш сапарынын алкагында Жалпакташтан көчүрүлүп келинген Ынтымак айылындагылар менен да жолукту. Азыркы учурда мындагыларга 275 орунду типтүү мектептин курулушу жүрүп жатат. Атайын сейсмологдордун корутундусу менен 9 балдык жер титирөөгө туруштук берет дешет. Жер титирөөнүн сейсмический район бул жердики как раз 9 балдан жогору чыгып калды да, жердин кыртышы. Ошон үчүн баягы усилийный армирование болуп кетти. Тендердик баасы азыр 65 миллион. Бүтүшү быйылкы жылга общий баягы класстарын бүтүп беребиз. Анан калганын акырын бүтө берет. Азырынча Ынтымак айылына 65 гана үй бүлө келип, там салып жатышат. Алардын баарына элден чогулган каражаттан 400 миң сомдон берилген. Абдымачит Калдыбаев да ал каражаттан алды. Бирок жаңы куруп жаткан үйүнүн дубалын турузууга эле 800 миң сомдук каражат кетти. Эми аны ремонттоо ишине акча жетпей турган чагы. Өкмөт убадалган жеңилдетилген пайыздагы насыяларды тезирээк берсе, кышка чейин үйүн тургузуп алышы керек. Негизинен ачсак, акыбалыбыз оор балдар, көрүп турасыңар. Тезирээк жана 7% менен 7 жылга кирит беребиз деген ошол маселе чечилбей атат ушул күнгө чейин. Бир айдан бери күтүп атабыз биз. Аз усталарыбыз карызга иштеп атат балдар. Аз усталардын акысын бериш керек. Дагы бир 4-5 күн үстүн жаап жүрсө акчаны бериш керек буларга. Өкмөт башы Ынтымак айылында жашоочулардын да абалы менен таанышты. Алардын кемчиликтерин сурап, көйгөйлүү маселелерин укту. Өкмөткө кайрылгандардын көпчүлүгү жеңилдетилген насыя берүү, таза суу жана документ иштери боюнча болду. Ошол мамлекет берген каржылоо менен эле үй бүтүп кетпейт экен, үй деген бул көп сумманы талап кылган нерсе экен. Мына ипотекалык кредит боюнча маселе баардык жерде чечилип, мына ушул биздин айылда чечилбей туруп атат да. Азыр ушул компания берүүдө пенсия жашындакыларга бербейбиз деген маселе козголуп атат. Ушул маселени чечип берсеңиз. Биз бул маселени чечип беребиз. Себеби бул маселе жеке эле силерде эмес, чоң Алай, белки башка райондордо дагы ошондой эле экен да. Азыр бир чечебиз мунун баарын. Күндүн экинчи жарымында Исаков Ош мамлекеттик университетиндеги медицина факультетине курулган жаңы лаборатория жана клиниканы көрүп чыкты. Андан соң окуу жай студенттер менен жолугушуу белгиленген. Жолугушууда өкмөт башчы өзүнүн программалары менен тааныштырып, жаштар өздөрүн кызыктырган суроолорун берип, түз жооп алышты. 40 кадам, негизги 40 кадам.
ошолордун ар бир кадамдын натыйжасына жетсек, анда биздин Кыргызстаныбыз абдан өнүккөн мамлекет болот. Кыргызстанда түптөй турган балдар отурат да ушу жерде. Мен ушуга толук ишенем 100%. Ошондуктан мен силерге бир нерсени айткым келет. Мына окуу жайды бүтүргөндө көбүңөр өзүңөр бизнесиңерди ачасыңар, чет мамлекетке кетесиңер, а кээ бирлер ошо Кыргызстанга иштейм деп өкмөткө келип иштейсиңер, министрликтерге барасыңар. Өкмөт башчынын андан аркы сапары Араван районунда уланды. Ал эми бул жолку көрүп чыккан социалдык объекттердин курулушу ноябрь-декабрь айында толук бүткөрүү тапшырмасы берилди. Аны көзөмөлдөө жагын жергиликтүү бийлик колго алышы керек. Жаратылыш кырсыгынан жабыркагандар декабрь айына чейин толук түрдө социалдык объекттер менен камсыз болушу шарт. Марат Акынбек уулу Кудайберди Дыйканов, Ош Берим жаңылыктары.